Ассалому алейкум, жамаат! Иншалла, мен Бишкек Арашанда сбордобуз. Кудайым буюрса, Нарында боло турган чемпионат Кыргызстанда эки балам күрөшөт 92 килограммда. Кудайым буюрса, чемпион болот деген үмүттөмүн. Бул жерге эмне үчүн алып келдим? Бул жерде биздин заслуженный тренер Жусупов Нурдин агайыбыз ушул жерде тренировка кылдырып, мына Арашанда, мына тоолуу жерге чуркатып, Улан агайыбыз, Надырбек уулу Улан агайыбыз ушул жерде чуркап, чемпион мира болгон. Иншаллах, эми кудайым буюрса, мен деле быйыл эки балам чемпионат Кыргызстанды, бирөөсү чемпион болсо, иншалла, бирөөсү местага кирсе, Аллахым буйруса, быйыл Азия, мирден, иншалла, медаль алып келебиз. Мен ошого толук ишенем, анткени мээнеттин артында сөзсүз бирдеме болот. Баардыгыңыздарды мен руханий жактан коркутуп аткан жокмун. Баарыңыздарды эмгек кылышыңыздарга мен насип кылсын Аллахым. Баарыбызга ак жол! Чемпионат Кыргызстанда балдарыбыз эсен аман күрөшсүн. Мына Арашан, могу тоого ошо эки баатырым чуркап чыкты. О, тоодо алар, мен жеткен жокмун аларга. Мына карасаңыздар, кандай кооз жер. Мына Жусупов Нурдин агай кандай эмгек кылса, мен дагы ошондой эмгек кылып атам, кудайым буюрса. Надырбек уулу Улан агайым кандай пахать этип чемпион мира болсо, мен да ошондой эмгек кылып, балдарымды тарбиялап жатам. Мына көрүп атасыздарбы, о, балдарымы тоонун башында. Иншалла, күтүңүздөр, чемпионат Кыргызстанда эмес, Азия, мирде медаль күтүңүздөр, иншалла.